Апамдын майрамы. Апа, апа, сен жөнүндө эмне жазсам? Ааламдагы асыл сөздү азыр тапсам, ардактаган өмүрдөгү уул кызыңдын жүрөгүндө болгон сырын төгүп айтсам. Билем, апа, жана дагы биле берем, сага арнап гүлдөрдү да тере берем. Күлүп жайнап бешенемде сен барыңда баш ийбей бакытка жете берем. Күлүп жайнап бешенемде сен барыңда баасы бийик бакытка да жете берем. Апа, апа, куттуктайын майрамыңды, сага окшоп кирип келген март айыңды, жашоодо дайым сага бакыт берген жыл менен тегеренген жалпы айыңды, жашоодо дайым сага бакыт берген жыл менен тегеренген жалпы айыңды. Асманың дайым ак болсун, балдарың сага шак болсун, өмүрдү бирге өткөрчү атакем жөлөп так болсун. Өмүрдү бирге өткөрчү атакем сага так болсун.